Калыгул олуянын айткандары. Узун чөбүн оруп алаар, кыска чөбүн коруп алаар. Караңгы болуп мурункулар, атадан бала кыйын чыгаар. Жеген ичкен башчың болоор, акыры барып качкын болоор. Аял билген заман болоор, эр жигитке жаман болоор. Никесиз бала төрөлөр, көбөйөр күкүк энелер. Ачуу суу суудай ичилер, жинди болоор кишилер. Базарга туруп каз катар, көчмөн кыргыз ак сатаар. Төө уурдаган кутулар, тоок уурдаган тутулар. Жети үйдүн бири молдо болоор, ар бир үйдө темир жорго болоор. Үйүңдүн сырты дубал болоор, жолоочу кирбей убал болоор. Оозуңдан түтүн буркураар, жабыркап өпкө тумчугаар. Кичинекей куту чыгаар, сүйлөп берээр чукусаңар. Маскөөдө жүрсө, уулуңар үйүңдөн сөзү угулаар. Темир минип учаарсың, куштай болуп сызаарсың. Уулуңдун чачы узун болоор, кыска чачтуу кызың болоор. Эл ташыган унаасын зымга байлаар чайың дагы, тамагың дагы зымга кайнаар. Чубалып узун сүйрөлгөн сапарың болоор үйлөрдөн. Сакалы жок атаң болоор, аны баласы сакал коёр. Заман болоор ушундай, көрөрсүң кийин, балдарым. Караңгы тартып көздөрүм, көрбөй койду ар жагын. Аяк баш болор, баш таш болор, тууганың кас болор, корооң бош болор, мингениң жыгач ат болор, ыгы жокко жан берип, ыйманың жат болор. Тоо токол болор, токол байбиче болор, уй пул болор, кул бий болор, тегиз жерден тегирмен жүрөр, тексиз жерден бий чыгар. Орой киши баатыр болор, от чыкпай жериң такыр болор. Капыр менен аралаш, айыл конор, ошол заман жакын болор. Кызыл-кызыл кыялар, кыргый талга уялар, такыясын колго алып, кыз жигитти кубалар. Карыядан каада кетер, катындан уят кетер, келинден келбет кетер, уулдан урмат кетер, кыздан кылык кетер. Атанын тилин уул албас, аганын тилин ини албас. Сааганың сары бээ болор, ичкениң сары суу болор. Өңү сары, көзү көк, орус деген эл келер. Арканга өлчөп жер бөлөр, өлтүрүп ийбес, этеги жерге тийбес. Калк кысылар, заманың бузулар. Күндө кеңеш жыйын чыгар, андай заман кийин чыгар. Жандан баары молдо болор, жамынганы торко болор. Чобур атың жорго болор, сокур кудук суу чыккан жерде ордо болор. Коко куурай шыргый болор, катын эрине кыргый болор. Арасы жыш айыл конор, айткан сөзү айың болор. Жетик кыз чыгар, желден сөз чыгар, безерден ой чыгар, белден жол чыгар. Акыр заман айлы жакын, азаарсың да тозоорсуң, бириңден бириң озоорсуң. Жоругуң жолдо айтылаар, жомогуң көлдө камтылаар. Сары изиң саналуу, санааң камалуу заман келер. Караңгың көзүң ачар, тектирге тең селип буудай чыгар. Тегизиң кургап куурай чыгар, мал туягы көбөйүп, арык болор, жердин түгү азайып, карып болор. Кызыл такым катын чыгар, кыз тастаңдап акыл чыгар, жигитиң жилик албай, карыяң каада көрбөй, кайран элим кантээр экенсиң, кайыр сурап кетээр бекенсиң? Теңдигиң тепселер, тентиген күн келер, артына көз жетпей калды, жер туманы кою, капырай капырай, ал заманың кетээр, арты оңолоор. Жесир катын миң кой айдаар, кой үстүндө торгой жумурткалар, жетим жетилер, жесир кетилер, андан аркысын билбей калдым, балдар. Азиздер айтып кетиптир акыр заман болжолун. Азирети пайгамбар, Адам ата баш болуп, акыр заман кишиси кичине болоор мүчөсү, илгери өткөн адамдан башка болот деп айткан. Адеби жок сүйлөгөн, кашка болот деп айткан. Конушу такыр, чөбү жок ташка конот деп айткан. Элдин нурку азайып, ачка болот деп айткан. Акыр заман адамы бакыл болот деп айткан. Мал азайып арымдап, жакыр болот деп айткан. Эгини өнүп, чөп чыкпай такыр болот деп айткан. Андап кийин замана акыр болот деп айткан. Акыр заман адамы аалым болот деп айткан. Аяттын сөзүн бек тутпай, заалым болот деп айткан. Аганын тилин ини албай, чагым болот деп айткан. Биринин тилин бири албай, жайыл болот деп айткан. Шатыратып күн жааса, жерге жагат дечү эле. Жакшы чыккан азамат, элин билет дечү эле. Ошол адам ойлосоң, кимден чыгат деп айткан. Ушул турган калайык элден чыгат деп айткан. Алтын күмүш асылдар жерден чыгат деп айткан. Текши жерге тегирмен жүрүп турат деп айткан. Тегеренип баарысын билип турат деп айткан. Кызыл, кызыл кыялар, кыргый талга уялаар, такыясын колго алып, кыз жигитти кубалаар. Жашыл ала кыялар, жагалмай талга уялаар. Жакшы заман келгенде, жаштар бизди кубалаар. Өңү сары, көзү көк, орус чыгат деп айткан. Миң түтүнгө бир киши, болуш чыгат деп айткан. Буйрук менен кондурган, конуш чыгат деп айткан. Узун чөптүн баарысын, оруп чыгат деп айткан. Кыска чөптүн баарысын, коруп чыгат деп айткан. Эркек үндүү аялдын, уяты жок, катын үндүү эркектин, кубаты жок. Өгүз мүйүз инектин, сүтү болбойт. Инек мүйүз өгүздүн, күчү болбойт. Кээ бир адам күпкүрөйт, магдыры жок. Кээ бир адам достошот, тамыры жок. Жылдан жылга замана, кыйын чыгат ошондо. Эсеп кылып мал алган, тыйын чыгат ошондо. Андан кийин билимдүү, атың чыгат деп уктум. Түрдүү ошондой акылдуу, аяр чыгат деп уктум. Калайыкты бийлеген, аял чыгат деп уктум. Албан түрлүү ушундай, заман чыгат деп уктум. Кийин чыккан адамы, илим билген амалдуу, аяр болот деп уктум. Кандай кылган жумушка даяр болот деп уктум. Ошондогу адамдар молдо болот деп уктум. Минген атын карасаң, жорго болот деп уктум. От араба дилгирем, жол кыскарат ошондо. Этек, жеңи чолоюп, тон кыскарат ошондо. Айттырбаса, жедирбей, аяр болот ошолор. Жоо дегенде дегдеген, даяр болот ошолор. Түн ичинде уктабас, батыр болот ошолор. Бысмылданы айтпаган, капыр болот ошолор. Жарды, байы билинбей, жалпы болот ошолор. Кара жердин бетине, аштык чыкпай жер калбайт. Атасынын сөзүнө бала кулак көп салбайт. Атанын тилин бала албайт, андан артык биле албайт. Кыйкырганы бел ашпай, үн кыскарган бир заман. Кылса жумуш бүтпөгөн күн кыскарган бир заман. Кожо молдо жоголуп, дин кыскарган бир заман. Орозо намаз окубай, дин, тил кыскарган бир заман. Ошол жакшы, биз жаман, өтүп барат бир заман. Биз жүргөн жер тар заман, кийин келер зар заман. Кайгысыз киши карыбайт, калп айткан киши жарыбайт. Беш тогоол өтпөй жай болбойт, пейли тар киши бай болбойт. Көп болуп жылдыз ай болбойт, көөнү тар адам бай болбойт. Жаман ишке киришпе, акылы бар боз бала. Алал ишти козголо, акылдууга дос бала. Акылсызга жолобо, жолугасың тайгакка. Тайгаланып жыгылба, Кудайга үнүң угузба. Этеги жок, жеңи жок кийим чыгаар, эң кийинки баласы кыйын чыгаар. Акча кагаз бул болуп тыйын чыгаар, атасынан баласы кыйын чыгаар. Күндө кеңеш бир жакшы жыйын чыгаар, андай өңдүү бир заман кийин чыгаар. Этек жеңи чолоюп чапан чыгаар, эң кийинки баласы тапан чыгаар. Эки башын кайкайтып кайык чыгаар, эримди өзүм бийлейм деп зайып чыгаар. Мээнет кетпейт бечелден, сөз кутулбайт чеченден. Теректин түбү тыт болот, жаман адам кырт болот. Жамандын баары таарынчаак, ар бир ишке корунчаак. Акылы бар азамат, ар бир сөзгө казанат. Алгыр болсо тайганың алтындан таап, каргы так. Ала албаса андайды, айлансын аштан башка чап. Күлүк болсо тайганың, күмүштөн таап, каргы так. Күйүп кетсең жаманга күйүп жүрбөй, башка чап. Алтын мөөр, ай мончок, адамга кайдан табылат? Алганың жаман болгон соң, абийириң кайдан жабылат? Эр адамдын жаманы, жүрүшүнөн кул болоор, ургаачынын жаманы, кыялынан тул болоор. Акылдуунун айтканы, абайласаң бул болоор. Там бир жылы көбөйөр, дарак бир жерден көгөрөр. Каркыра катары менен жүрөр, кадырын билген киши билер. Унчуккандан унчукпаган жакшыраак, унчуккандын башына тиер таяк. Акыл, макал экөө бирдей келер, ал экөөнүн айтканы күндөй тиер. Билбеген наадандардын ичи күйөр, билген адам ошону байым кылаар, көкүрөккө ойлонуп, дайын кылаар, билбегендер ошону айын кылаар. 20 менен 30 жаш өтсө келбейт ал кайтып. Желип өмүр өткөн соң жигит болбойт чал кайтып. Аргымак атың арыса алмагы кыйын жал кайтып, чынарын кессең түбүнөн чырпык болбойт тал кайтып. Чындап ажал келген соң чыкса келбейт жан кайтып. Кетсе дөөлөт колуңдан, келмеги кыйын мал кайтып. Жигиттерге кыз жакшы, мүнүшкөргө куш жакшы. Тил албаган жаманга акыл сөздөн муш жакшы. Бул жалганда нур жакшы, булбулдарга гүл жакшы. Муңдуунун черин жазууга, булбул күбө тил жакшы. Алыска сапар жол жүрсөң, аземдүү жорго ат жакшы. Окусаң илим үйрөнүп, орундуу жазган кат жакшы. Сараңдардын миңинен жалгыз да болсо март жакшы. Пайдасы жок туугандан, мамилелүү сарт жакшы. Медери жок туугандан, бек кармашкан жат жакшы. Кеби жаман катындан келте ооруган дарт жакшы. Мөмөсү жок дарактан, жапайы чыккан тал жакшы. Адамдын учаар канаты аз деле болсо мал жакшы. Каз өрдөккө көл жакшы, катындарга эр жакшы. Бербесе да медерлүү, берекелүү эл жакшы. Чар тарапка мал оттоп, чарба малга тоо жакшы. Качса кетет кутулуп, кийиктерге зоо жакшы. Жакшы болсоң жердей бол, баарын чыдап көтөргөн. Таза болсоң суудай бол, баарын жууп кетирген. Ырыс алды ынтымак, ынтымагың жок болсо, алдыңдан таяр алтын тагары жок күлүүчү, санасы жок уйкучу. Аюу аманын тилейт, акмак жаманын тилейт. Орой киши батыр болоор, от чыкпай, жериң такыр болоор, ошол заман жакын болоор, аягың таш болоор, кулуң баш болоор, тууганың кас болоор, корооң бош болоор, мингениң жыгач ат болоор, кылганың касам ант болоор, ыгы жокко жан берип, ыйманынан жат болоор. Бактылууну карасаң, муз үстүнө от жагат. Багы жокту карасаң, кургак үйдөн суу тамат. Ысык Көл тууралуу айтканы. Ысык Көл бейиштин эшиги, суу сайын нарын табак эти бар, жай болуп катыра ысыгы жок, кыш болуп кашкая суугу жок, ат жеткен жерде мындан артык кызыгы жок, мактанып жер жетээрби, адам мындан кетээрби. Ысык Көлдөн чыкпаңар, балдар. Кызаргандын баарысы манат болот турбайбы, кылган иштин баарысы адат болот турбайбы, ырдагандын баарысы санат болот турбайбы. Аттууну коюп, жөөнү айтам, арбак конгон дөөнү айтам, катар-катар лөктү айтам, калп айтпаган төптү айтам. Көкүрөк чечен болбосо, көзү көрүп не кылат? Жан кыйналат дебесек, жардылыктан ким өлөт? Кара килең болбой, кар кетпейт, капсалаң болбой, жут болбойт, кара өзгөй болбой, доо болбойт, шагылы болбой, зоо болбойт, шайыры болбой, эл болбойт, пейили жакшы кем болбойт, чаң созулат тамандан, жакшылык келбейт жамандан. Булбулдун мукам үнү бар, тайлактын таза жүнү бар, коргондуу жердин ору бар, улуктун ката зору бар, экинин бири болбогон, кембагал эрдин шору бар. Аскар, аскар, аскар тоо, аягы барып чап болот. Атадан алтоо болсоң да, сыйлашпасаң, жат болот. Теректин түбү тыт болот, жаман адам кырт болот. Каарына алганда, ак жайдын күнү жут болот. Ак бөкөн келип жыгылат. Алдын казып ордосо, ак шумкар келип илинет. Саятчы алдын тордосо, ири жыгач түз болот. Тезге салып оңдосо, душманына кор болот. Өз тууганын кордосо, бу дүйнөдө не карып? Сатылбаган бөз карып, айтылбаган сөз карып, замандашы болбосо, карыя болоор тез карып, кадырын жеңе билбесе, бойго жеткен кыз карып, эл жакалай конбосо, бетегелүү бел карып, каз өрдөгү болбосо, айдың чалкар көл карып, улук адыл болбосо, убара болот эл карып, жалтаңдын башы зоо болот. Жаман менен дос болсоң, акыры бир күн доо болот. Жакшы менен дос болсоң, өлгүчөктү коштошот. Жаман менен дос болсоң, баягымды бергин деп, 2 айдан кийин мушташат. Кетсе дөөлөт колуңан, келмеги кыйын мал кайтып. Келе деп келсе бересең, кейитет жанды саргайтып. Чырпыгың сынса талыңдан, чынар болбойт ал кайтып. Чындап ажал келген соң, чыккан жан келбейт ал кайтып. Өткөн өмүр качкан куш, колуңа келбейт ал кайтып. Катынды мээнет чырмаса, каяшы айтат эрине. Жардыны мээнет чырмаса, аштыгы чыкпайт жерине. Жакшыны мээнет чырмаса, жакыны менен кас болот. Баланы мээнет чырмаса, сары карт чыгып, таз болот. Келинди мээнет чырмаса, кайненеси кас болот. Кызды мээнет чырмаса, атасынын төрүндө көп олтуруп кор болот. Тузду мээнет чырмаса, даты чыгып шор болот. Манапты мээнет чырмаса, түбү менен кор болот. Атты мээнет чырмаса, аягынан басынат. Төөнү мээнет чырмаса, котур болуп кашынат. Байды мээнет чырмаса, ашканага жашынат. Кырчын айтат талмын деп, кемер айтат жармын деп, чымчык айтат кушмун деп, чырпык айтат салмын деп. Жекендүү көлдүн бал камыш, жылкы салса, от жанат. Уулу жаман болгон соң, дөбөдөй болгон атасын. Төө үстүнөн ит кабат, булбул үнүн эшитпей, буралып гүл ачылбайт, муңдуунун үнү басылбайт, күкүк үнүн эшитпей, күн жайланып ачылбайт. Күйүттүү болгон адамдын күндө үнү басылбайт. Боло турган азамат, болоттон кылыч байланып, жоргоо тийсе, сүрү бар. Тамды тешээр уурунун сабы кыска, чоту бар. Боло турган жигиттин жүрөгүндө оту бар. Аргымак мойнун ок кесет, азамат мойнун жок кесет. Аргымактын азганы — аркы терки басканы, азамат эрдин азганы — көчкөндө жөө басканы. Аргымакта жал жок деп, жолго таштап кетпеңдер. Азаматта мал жок деп, жоого таштап кетпеңдер. Өзүндүү сууга тал бүтөт, өлбөгөн кулга мал бүтөт. Мал бүткөнчө иш кетет, ага инидей дос кетет. Куурай чыкпас куу якыр, куурай чыгып бергенде кулун чуркап өтө албайт. Мал күтпөгөн куу жакыр, мал жыйылып күткөндө айдап журтка жете албайт. Жаман атты буйга мин, түнөп калган уйга мин, чана чалып сууга мин, ишенимдүү жакшы атты көтөрүлгөн тууга мин, кулак тунган чууга мин. Атың кашаң болгон соң, аштан, тойдон калган соң, күлүктүгү не пайда? Алганың сулуу болгон соң, аркырап беттен алган соң, сулуулугу не пайда? Этекти кессең, тон болбойт, эзелки душман эл болбойт. Желкени кессең, тон болбойт, жеткилең бийик жол болбойт. Жээн тагаң эл болбойт, жеке тамчы сел болбойт. Жалгыз өлсө, чуу чыкпайт, жар куласа, суу чыкпайт. Ак чаңгыл тоонун этегин адис мерген кийиктейт. Алганы жакшы жолукса, азамат көөнү бийиктейт. Ак кула аттар кимде жок, жүгүрбөсө тайча жок. Ага тууган кимде жок, сыйлашпаса жатча жок. Бедери жок торкодон бек токуган бөз жакшы, медери жок туугандан бек сүйлөшкөн жат жакшы. Алтындуу ээр атка бап, атка тынчы жок болсо, алтынын алып, отко жак. Акылдуу тууган болбосо, акырын айтып, жатка жак. Күмүштүү ээр атка бап, күлүккө тынчы болбосо, күмүшүн алып, отко жак. Күйөөр тууган болбосо, күлө багып жатка жак. Көгүчкөн учаар жем чыкса, көк тулпар чуркаар тер чыкса, көңүл тынаар көпчүлүк, көзгө токтоор эр чыкса, көөрүктүн оту тутанбайт, күн жагынан жел чыкса, көч жүрө албай токтолот, көз учкан бийик бел чыкса, аңдышпай койбой табысын, ак шумкар карайт чабытын. Аларман ууру көз салаар, адырмак тоонун жыбытын, кара куш карайт кардына, кара жемсөө азамат, кайрылбайт жакын баарына, коңгуроо такса жарашат, койкойгон кара нарына, жортуулчу түшөт жолуна, кайраты бар эрендер, карагай найза кармаган, карыштырып колуна, кара жемсөө жигиттер, канча бүлүк болсо да кайрылбайт экен тобуна. Уй бул болоор, кул бий болоор, тоо токой болоор, талаа токой болоор, токол байбиче болоор, аяк адам баш болоор, баш адамдар пас болоор, ушундай кызык иш болоор. Тегиз жерден тегирмен чыгаар, тексиз жерден бий чыгаар, алка жака салынган кийим чыгаар, акча кагаз бул болуп тыйын чыгаар, айылын жоодой аңдыган жыйын чыгаар, атасынан баласы кыйын чыгаар, этеги жок чапан чыгаар, эң кийинки баласы тапан чыгаар, эри менен тартышса, элде эркек көп деген аял чыгаар.